Алмаз Акынжанович, мына элдер менен жолугушуп бир топ Баткен областындагы орчундуу маселелерди айтып кетким келет. Туура Баткен областында аябай жакшы иштер жасалып атат. Ошол эле учурда дагы бир нече орчундуу маселени айтып кетким келет. Баткенде Чоң Кара деген айылыбыз бар, аябай сууга муктаж да. Ошо Апкан Чоң Кара деген долбоорду ишке ашырып, элди суу менен камсыз кылып берсек, жалпы 4000 гектар жер суу менен камсыз болуп, ошол жерде болгон жумушсуздукту бардык маселелери чечет эле. Алмаз Акынжанович, ушуну өзүңүз көзөмөлгө алып берсеңиз, бул миграцияны да азайтып, ушул жакшы шарттар түзүп берүүгө мүмкүнчүлүк түзөт эле. Апкан Чоң Кара долбоору. Андан сырткары, мына Баткен областында өзүңүздөр билесиздер, 600 миңге жакын эл жашайт. Мына бүгүнкү күндө убакыт келди деп эсептейм, жаш балдар ооруканасын куруу боюнча. Анткени ар кандай учурлар болуп калат экен, кээ бирки учурда Ошко, Бишкекке балдарын алып келгенге аргасыз болуп калышат экен. Жолдо өзүңүздөр билесиздер, жол алыс дегендей. Ошол себептен Баткен шаарына заманбап балдар ооруканасын курууну тездетип берсеңиздер. Ошол эле учурда мына Баткен районунда Бужум деген айылыбыз бар, 12 миңдей адам жашайт. Ошол жерде Баткенде аябай асфальттоо көп иштер жасалып атат, бирок ошол жерде Юсупов көчөсү, Матисламов жана Маширапов деген көчөлөр бар. Ошол жолду анча-мынча асфальт жасалган, аягына чыгарып берсек, ошондо Баткен шаары менен Бужум айылынын шакекче жолу пайда болмок. Ал жерде жалпысынан 12 миң эл жашайт. Ошол эле учурда мына Карабулак Бужум жолу бар. Ошону дагы асфальттоо боюнча ушу жылга карап берсеңиздер, былтыр болсо Боз Адыр Карабулак жолу жасалган, ошо жолдун уландысы. Алмаз Акынжанович, ушул маселелерди өзүңүз көзөмөлгө алып берсеңиз. Чоң рахмат.